Руслан Палбан аракетин көрүүдө. Ортодо Руслан Палбан, Чубак Палбан, Руслан Палбан, Кустак Палбандар аракеттерин көрүүдө. Максат Палбан, Айтулуу Ниязовдор, машалла, машалла. Адам түшкөн эсе эмес, эй, биле. Адам түшкөн эсе эмес. Айда, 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 айда. Адамың деле тебеленип калды го. Сездиң, адамың деле тебеленди бу да. Жанынан тойгон адам эле түшпөсө. Айда, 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 эй. Эй, бир тай 35 000 сом, эй! Бир тай 35 000 сом. Каттыр, каттыр. Бир тай 35 000 сом алып чыкканым, эй, эркек алып чыккан. Машалла, машалла. Бир тай 35 000 сом акча коюлду. Палбандын жанында кеттик экен, көрбөй калбадыкпы? Машалла. Кимди кетти? Кетти. Калды, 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 бирок калды. Ислам ошакта калды. Калды ошакта, калды, калды, машалла. Бир тай 35 000 сом акча коюлуп калды, бирок тилекке каршы дагы токтоп калды, түшүп калды окшойт. Руслан Палбан, аракетиңди көрө бер, аракетиңди көрө бер, иним. Руслан Палбан, бек болсун палбандар, азамат палбандар аракеттерин. Бек болсун палбандын жанына чыгып атат улак. Машалла, машалла. Бек болсун палбанга чыгып кетти улак. Бек болсун палбандын мына бүгүнкү мааракеде үчүнчү. Бек болсун палбан. Машалла, машалла. Го, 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 го. Бек болсун. Бек болсун палбан. Таштап кой, таштап кой. Ай, машалла. Баракелде, туугандар. Мынакей, бүгүнкү алаллахтын 16-сорунун таштаган палбан. Доокен районуна караштуу Кызыл Кыштак айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан, Бекболсун палбан. Астындагы Күргөндүдөн атактуу палбан, Кушу палбандын Пакылечки Бандит деген аты менен бир тай 35 000 сомго таштады, машалла. Баракелде, бек болсун, бая сүйлөгөнбүз акам. Сорун баргыла акам, сорунду бергиле акам. Бир тай 35 000 сом. Жүргөнүнөн Кушу палвандын Бандит деген аты менен. Барекелде, барекелде, машалла, машалла. Ага, жана кылдык го. Бер, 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 бер. Бер, бер. Берчи торунду. Баары бересиңер го. Машалла. Кымат ака. Кандай, үкөм? Амансыңбы? Ден соолуктар жакшыбы? Молодец, үкөм. Кимсиң? Ал оны кайда. Машалла. Бир тай 35 миң акча. Разы бол, разы бол, оңго разы бол. От души берип атат, разы боло бер. Баракелде, баракелде. Машалла, Бекболсун палван 35 миң акча. 15 миң акча. 35 миң акча бир тай. Баракелде мына. Але, але палван, жаш палван экенсиң, ал. Ал, ал, жаш палван экенсиң, ал иним. Ал иним, ал. Бир тай 35 миң акчага салды. Бекболсун. Келем, элден чекелеп экөөбүз кичине сүйлөшүп коелу, укам. Машалла, бул Жалал Абад областы ушул өрөөндүн эң сыймыктанган палвандар Азамат Туркам. Мына Бекболсун палван менен Азамат, булар орто жан титиретет. Өзбекстан ушул экөөнүкү. Өзбекстан мияктара экөө алып алган. Бир бөлүгүн Эламан алып алган. Машалла. Улак кандай болуп атат, иним? Зор болуп атат ака. Таза жакшы болуп атат ака. Форманы алмаштырып келди, эки сорун катар урдуң окшойт а. Ат кимики ат? Ат кимики ат? Ат Куш аканики, Бүргөндөн. Бүргөндөн. Бандит деген ат менен мына эки жолу катар алып келди, 35 миң сом бир тай. 300 долларга алып чыктың, будан алдың? Ошондой болуп окшойт ака. 3 кой 100 доллар, бир эчки болду, а? Машалла, Азамат. Бул экөө дагы Кудай кошкон жакшы достордон, машалла. Орто Азияны титиретип жүрөт булар, Өзбекстанды катырат. Сезон башталып атат, ояктан жолугабыз иншалла эми. Катыргыла, инилерим, билеңерден күчүңөр кетпесин. Машалла, машалла. Палвандарга көз тийбесин, машалла деп коебуз, аттарга көз. Кушбак палван. Ай, красавчик Кушбак укам. Кушбак укам бүгүн бир кайнады да Кушбак укам. Кушбак укам бүгүн бир кайнады го, Кушбак укам. Машалла, машалла, Кушбак, ал иним, ал. Ай, Кушбагым, ай, Кушбагым. Улак мына жерде турат. Бир тай 100 доллар коюлду. Бир тай 100 доллар аласың. Мына ушул тойдун, бүгүнкү той. Не, ассалам алейкум, Ислам палван. Ассалам алейкум. Улак кандай болуп атат? Өзү көргөндө улак сонун болуп атат. Бүгүнкү улактын башкаруучусу өзүңүз окшойсуз. Ооба, аке. Акелерибиз берип атат. Кыргыздын каада салтын, улуттук оюндарын көркүндөтсөк, өстүрсөк. Мына палвандарды күчүн сынасак, аттарды сынасак, ушул элге, жерге эртең душман келгенде ошо эр жигиттер жарайт да. Машалла. Ошол максатта. Улуттук оюндарыбызды келечек муунга, каада салтыбызды өркүндөтүп өстүрсөк, биздин ушул келечекке кылган кызматыбыз ушул болот. Ошон үчүн ушу быйылкы Оразали ака, Өмөрали ажабыбыздарга Аллах ыраазы болсун. Кылган эсандарын Аллах тааланын өзү. Амин, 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 амин. Куш келипсиң, ака. Руслан полбан, мына сен жана адашпасам, мына ат менен Азамат бир алып чыкпадыбы? Жок, ака. Ушундай бир көк ат менен алып чыкты. Абубакир алып чыкты. А, Абубакир алып чыктыбы? А, машалла, машалла. Ийгилик анда. Рахмат, ака, куш келипсиң. Дуалар кабыл болсун, машалла. Бир тай 200 доллар. Машалла, да, бир тай 200 доллар. Бир тай 200 доллар. 100 000 үстүнө кошулду. Ой, Алла. Убак полбан. Кындырып кындырып албай, этият кыл, кирбе, балам. 200 доллар, 200 доллар, 200 доллар, бир тай. 200 доллар. 200 доллар, бир тай. Адам бар, адам бар, түшпөй же билбейм, эки жолу секирип эле түшүп кетип, сууга түшкөндөй эле. Понини тартып коюң, понини. Чө, жаныбар, пони. Пони баладайсың сен. Төгө, чаппай, чаппа, чаппа, камчы болот. Пони баладай бул. Болду, болду. Ай, жаныбар аттар, машалла, ушул аттар. Эй, айналайын, полбанды чутуп алып кетти. Блогер блогер бияк. Куштардын көп болгону жакшы да, ака. Кыргызстан, дүйнө жүзү боюнча кулактар көп. Адамга туура болот, жардам болот, ака. Хесаптарын көрүш керек, өздөрү көрүп уялат, ака. Салың, ака. Молодец. Дос деген сендей болуш керек. Не бак? Алан. Адаш полбан. Байыз полбанга. Аракет кылып атсак, Байыз полбан. Ай, Манаска. Манас полбанга чыгарды. Машалла, Нияз Манас полбан. 200 доллар. Бир тай. Машалла, машалла. Чыгып эле, Өзү чоң келипти. Палбан каракта баш өзүн чалып. 200 доллар бир сай. Эй, Эламан! Эй, Эламан! Жөө чабыш болуп атат, жөө чабыш болуп атат. Жөө чабыш болуп атат. Ой, ой, ой. Жөө чабыш башталды бул жакта, жөө чабыш. Машалла, машалла. Алгыла, палбандар, алгыла. Алыңар жетпей калса, жөө чапкыла, жөө чапкыла. Аттарды коюп коюп жөө чаба бергиле. Машалла, машалла, алгыла, палбандар. Эй, Эламан! Жөө палбандар, жөө палбандар. Кыргыздын жигиттери кыйын. Бул жакта карасаң, бул жакта карасаң, кой, кой. Разворот, разворот, эй! Жекме-жек. Жип, тек, аркан, трос, чынжыр, любой менен байлап алышты. Убакыт бөлүп алышты. Болду. Окей! Ай, жаныбар эй. Ай, жаныбар эй. Ой! Ой! Kaldı, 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 kaldı ulan. Kaldı, kaldı, kaldı. Ay, maşallah, maşallah. Kaldı, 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 kaldı ulan. Hay kuşbak palvanın biri aldın hele de ukamı. Ай, кушмагым да калды да, кушмагым. Кушмак палбаным да калды, адатым жок. Кушмак палбан, машалла, машалла. Кушмак ала бер, иним, ала бер, кушмак ала бер. Жалалабадтын палбаны. Кушмак палбан аракетин көрүүдө, машалла, машалла. Ала бер, ала бер, кушмак. Максат палбан. Кушмак палбанга таза тартып салып беришти. Бер, аксакалга бер. Тек, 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 тек. Берип калды. Төбү. Абубакирдики тоо экен анан. Ай, машалла. Кана чаянбы? Ай, баракелде. Болду, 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 болду. Эми туруп тургула, эми кичине туруп тургула, эми. Порядок кылып алайлы. Абубакир таштай кой. Жок, Антонго эми улак чачырмай эле калган. Бу жерде беймарал эме кылабыз. Кана, Антон таштай. Антон таштай, да кастаган көрүнчүлөр. Качан? Качан Антон таштай. Антон таштай, Антон. Айда, уга кет ошака. Жака таштай, Антон. Айда, айда, айда. Айда, жана бир тай жолду экен сизге. Отур. Бошот, бошот, Антон, Антон, давай. Антон бошот, улак чыксын, бошот Антон. Бошот Антон. Айда, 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 Антон, айда, айда. Ортону бошот, ортону бошот, бошот ортону. Ортону бошот. Ортону бошот болсоң, улак чыкпайт айтты. Бошот ортону. Атты жалаңдат. Ооба, ооба. Абакер. Болду, болду, жок азыр. Мына улакты жерге түшкөн болсо келиши бир тай $100. Ана улак силерге. Мына кетип калган ака. Экиге бөлүп жерде ит болбосун анан кийин. Рахмат туугандар, Уларбек палбан аман болсун, Уларбек палбан. Мына бүгүнкү аламан улактын 18-сорунун таштаган палбан. Боокен районуна караштуу Чоларык айылынын палбаны, белгилүү палбан, легендарлуу палбан Уларбек палбан. Ай, машалла. Астындагы ким? Жеңген той берип атыр. Той кылып той кылып улансың, а? Элдин батасы баардыгы бүгүнкү себептер тиле берсин. Мына бийлер что жакшы, мына той тынч эле өтөт кудай жакшы рахмат сиздерге баарыңыздарга. Абубакир келип кой. Абубакир төөгө таштады. Абубакир бери кел. Баракелде, Абубакир бери келип кой укам. Кара чаянды кара чаян кылган Абубакир палбан туугандар. Абубакир бери кел. $200, бир тай, 5000 сом. Каяка кетти ол датты? Палбан. Мынакей бүгүнкү аламан улактын 19-сорунун таштаган палбан. Бир төөгө таштаган палбан. Жалал-Абад областы, Ноокен районуна караштуу Момбек өкмөтүнүн палваны, белгилүү палван, атактуу палван Абубакир палван. Астындагы той ээси Оразали акабыздын Кара Чаян деген аты менен, туугандар, машалла. Абубакир, баягы сүйлөгөнүбүз сорунга өткүлө, акам, сорунга өткүлө, мени бошоп коелу. 60 палван келди. Бир таа 100 доллар, досум, сеники. Эй, муну айткыла, эй, муну айтын. Келиш 10 000 сом. Келиш 10 000 сом. Берчи. 60, досум. Аны бирөөгө ашыр, аттан бер. Улакты алгыла, Антон, ана Антон. Жерге чыдамай. Рахмат, туугандар, келиңиздер, 60 палван аман болсун, 60 палван. Мына бүгүн Таламан улактын 20 сорунун таштаган палван, бир тай 100 долларга таштаган палван. Ноокен району Эргеш Алиев айыл өкмөтүнө караштуу Кала Булак айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван, 60 палван. Астындагы ат Рахманжандан Даниш акабыздын Поколечки Каран деген аты менен 60, досум, мынакей бир тай 100 доллар, берчи 60. Ассаламу алейкум, актага куш келипсиңер. Алыстан жакындан келген туугандар. Ушу акабыз да жакшы ниетте той берип атат, жакшы өтүп атат. Алла Таала ушул рызкысын алып кеткен ар ким акыретте пайдасын эмелер көрсүн да. Амин. Аллах. Рахмат, 60 палван. Рахманжандан Даниш акабыздын Таран деген аты менен, туугандар, машалла. Интервью берип койсун Түгөлбай акама. Мына атайын Кара-Кулжадан келип отурат, туугандар, кызмат кылып мынакей. Тулпарат ТВ деген канал, тууган, айтып койдуңуз, аке, мен айта албайм аны. Бергиле, бергиле. Рахманжандан Тургун ажынын баласы келип койчу. Акбарали келип койчу. Бер. Эй, болду, чекей. Бер, бер, карма. Ислам, аттарын кармап кой. Я, мен жөн эле радио узун болуп кетти го. Койгулачы, өзүнө тапкыла болду. Я, калем келдиби? Ha, болду, калем. Даяр тургун, эй, тууган, эй. Машалла. Пулот чоң аламан улак Жалал Абад жергесинде дагы бар экен. Машалла, машалла мына. Анан жана ошондой эле, туугандар, экисинде Нурбек палван, атактуу палван Нурбек палван атасына аш берип, уулдарына той бөлүп, үчү күнү чоң алыш күрөш, чоң аламан улак кылып атат, туугандар. Баарыңыздарды күтөбүз. Күрөш күйөрмандарын Гүлдүзор деген ат менен мына Калем аламан палван. улак күйөрмандарын дагы күтөбүз, туугандар, баарыңарды. Машалла. Абдан жакшы улак болуп жатат. Эрлан, ушул даярдан турсаңар. Мына Аксыдан келген Калем палванды да сыйлашып, бир улак чыгарышып, азыр той ээси уюштуруп, ушуну таштаган атышат. Өкмөт унаалар турат, ошо калпак таштаңызчы. Бияка жеткизер. Алла беришти. Улак кара улак. Машалла, машалла. Алем. Гүлдүзор да кетти Калем палванын атында. Гүлдүзор да кетти Калем палвандын. Улан алып келер, улан, улан алып келер. Бир тай 100 доллар, бир тай 100 доллар. Калем палвандын атында. Бир тай 100 доллар беребиз. Эмени бербей турабыз эми. Улан, Антон көрөбүз турабыз, ha, болду. Азамасы Улан палвандыгы бир тай 100 доллар, туугандар, баракелде. Улан палван аман болсун, бүгүнкү аламан улактын 21 сорунун таштаган палван, бир тай 100 долларга таштаган палван. Ноокен районуна караштуу Момбеков айыл өкмөтүнүн палваны, мынакей, туугандар, Улан палван, туугандар, машалла. Улан, ат кимдики? Астындагы Аксыдан калемби? Аксыдан келген календен Бульдозер деген аты менен, туугандар, мынакей, Улан палван. Машалла. Жок, таштабай кетти, тууган, болду. Машалла. Календин бульдозеру менен бир тай 100 долларга таштады мына палван. Дадил, чоңун берчи, көк тайды берчи, көк тайды. Көк тайды бергилечи. Көк тайды алып бер, көк тайды. Өзүнө окшош экен. Өзүнө окшош экен, көк тайды ал, көк тайды. Ислам, көк тайды ал. Көк тайды ал, аттын өзүнө окшош экен, көк тайды. Көк тайды бер. Клаус. Мая, ма. Ма, бересиңер, ма, мен. Арысыңар, бересиңер, мен берип турайын. Акчамды сом алып бересиң анан кийин. О, көк тайды алып бер, ма. Бульдозерге окшош экен өзү. Бердик го, бердик, ака. Бердик. Көк тайды кызым. Көк тайды жакшы. Көк тайды карма, Ошо көк тайды алып, көк тайды алып. А, машалла. Берке палван. Улан палван, бастыр бери. Машалла, Аксыдан Галем палвандын Бульдозер деген аты менен Улан палван 100 доллар бир тайга таштап алды. Улак кандай болуп атат? Жакшы. Машалла. Ат кимдики ат? Кален экен, Аксыдан. А, машалла, Бульдозер менен Галем саяпкердин аты. Мээнетиң акталып тур да, Галем палван, а? Машалла, машалла, мына. Өзү хам тайдын дагы өзүнө окшош бульдозерге окшошун алды мына. Машалла, машалла. Мына. Бульдозердин биринчи соруну мына. 100 доллар бир тай. Ассаламу алейкум, Галем палван. Жана бир топто ортодо туруп бир палвандарга жардам берип көтөрүшүйдүң. Галем палван, булакта ортодо сезимдер кандай болуп атат? Жок. Сезимдер сезим песим эмес. Ат багып тапташ бул кыйын нерсе, жоопкерчиликтүү нерсе. Машалла. Билеңерден күчүңөр кетпесин эми. Не дейсиз эми? Кут кылсын сорунуңарды. Машалла. Палван бир тай 10 000 сом. Жомарт, ат кимдики? Кочкор атадан Акыл досунун Поколечки Миллион деген аты менен, мынакей, туугандар, Жомарт бир тай 10 000 сом. Жомарт, сүйлөгөнүбүз өтө бер сорунга. Аракет кылабыз, мына, палвандар, дагы да болсо бир тай 100 доллар алабыз. Бир тай 100 доллар. Бир тай 100 доллар. Эне яңы жөө чапкандар көбөйүп кетти. Машалла, улакта бүтөйүн деп калды. Машалла, машалла. Кайсы палванга кетти дагы? О, кайсы палвандын жалында палвандар? Көтөрүп кой, көтөрүп кой, эй! Көтөрүп кой! Эй, жардам бер кой, эй! Аттанбай тур, аттанбай тур! Ат салат эми, ат салбасын. Машалла, машалла. Алгыла, палвандар, алгыла, алгыла. Бир тай 100 долларга кетти. Чындап, чындыгында той берсеңер, ушундай той бергиле. Ай, машалла! Абдан жакшы. Эки палван. Өтө жакшы өткөздү тойду, машалла. Улак таштап. Баракелде, туугандар, Нүкүр палван аман болсун, Нүкүр палван. Мынакей, бүгүн баламалы убакыттын 24-сорунун таштаган палван. Бөкөн районуна караштуу Молдо Жалыл айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Нүкүр палван. Бир тай 100 доллар. Ай, машалла, сен бөлөксүң экен, сен бөлөксүң экен, машалла. Астындагы туугандар, биздин Нокеден, райцентрден Тайыр ажыны баарыңар жакшы тааныйсыңар. Тайыр ажынын баласы Бактилек досумун Какыр деген аты менен Нүкүр палван. Бир тай 100 доллар. Нүкүр палван сүйлөгөн музыкам эмеге, сорунга өтө бергиле, сорунга өткүлө. Сорунга кылып Бир тай алды, Какы деген. Азыр Бакынын Какы деген. Бакынын Какы деген аты менен. А, жокпу? Сорун жок. Болду. Сорун жок. Сорун бүттү. Машалла, машалла, бүгүнкү болуп жаткан аламан улактын эң башкы сорундарынын бири карышкыр коюлду. Чыныгы көк бөрү соруну коюлду. Көк бөрү, эрендердин эр оюну көк бөрү демекчи, көк бөрү карышкыр сорунга коюлуптур, машалла. Кайсы көк жал, кайсы кыргыздын жигити карышкырды жетелеп үйүнө алып кетер экен, машалла, көрө жатарбыз алдыда. Бирок оңойчулук менен палбандардын жалына чыгарбай жатышат. Машалла. Карышкыр соруну коюлду. Өмүрбек О, Өмүрбек атайын карышкыр жетелегени жерге түшүп алды. О, Өмүрбекке бергилем карышкырды жөн эле. Койгула, шамалак. Өмүрбекти карап койгула. Салбай тургула. Биз алып келип таштап бердик эле, машалла, карышкыр соруну коюлуптур. Жок. Карышкыр соруна көтөрүлүп калды Өмүрбек. Айдан чоң атсака башы көтөрүп көтөрүп. Салман коюп калып атат, салмаңыз буну. Түшпө жерге. Эй, Бакыт, жерден чабабы деп. Эй, жерге түшпесе, аттын үстүндө эми болбойт. Кире бергин, салың, жаныбар. Айдан. Көтөрүп кой. Арыс. Машалла, өтө чоң улак. Өтө чоң улак болду. Тулпар деген канал. Карышкыр. Кирендеринин эр оюну көкбөрү карышкыр коюлду. Карышкырды кимиси жетелеп кетер экен. Бир дагы палбан бири бирине мүмкүнчүлүк бербей жатат. Карышкырды алып кетиш дагы бир аз оорураак турганы калды. Эй, Эдик! Кыймылдап койгула. Улак өтө чоң, улак өтө чоң. А дегенде эле 30 000, 20 000ден акча сайылып, тайлар сайылып атты. Карышкыр. Карышкыр коюлду, карышкыр. Карышкырды кайсы палбан жетелеп кетели? Салбай, Эдик, салба! Камерага түштү чыкты, э? Buraya at salma lan, sağlap bura. Sağlap dedim, sal. Şuraya. Şuraya. Şuraya, şuraya. Maşallah, maşallah. Hatta öldü de. Коргуюрду койголар, эй. Эй, машалла, кайсы палбан алып Машинада күтүп атат сени. Машалла, машалла, ака. Тоюңуз мына күн да кечтеп баратат. Аллахым ыраазы болсун. Үй бүлөңүздөн кары алым балдар чыксын. Аллахым ушунча жакшы, ушунча жети дубанды бириктирип, жакшы оюн уюштуруп бердиңиз. Ата салтын улап, көк бөрү аламан улакты уюштурдуңуз. Мен ойлойм, бир дагы келген палбан нааразы болгон жок. Бир сайганда эле бир 20 миң, 30 миң сомдон коюп берип аттыңыз. Аллахым ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу болуңуз, ака. Bundan нары да сизден таркаган уулдарыңыз да ушундай элге кызмат кылган, элде башы көрүнгөн, даражасы бийик инсандардын болушун каалайбыз, ака. Сиздерге да рахмат. Жакшы кызмат кылып бердиңиздер. Рахмат, ака. Алла ыраазы болсун. Эми Тууган жокмун, акадан тартып койгом. А, бул жак бир туугандарыңызбы? А, машалла. Кечиресиздер, кечиресиздер. Эми биз баягы ат минип жүрсөңүз, биз сизди эле ойлоппуз да. Оюн элдики. А, рахмат, ака. Той тууралуу, улак тууралуу кичине айтып эми дуа кылып коелу эми. Улак жакшы болду. Эми элдин арасында ынтымак болсун, ушундай салттар калбасын. Бул кыргыздын чындык оюну, бул кыргыздын улуттук, биз кыргызда баш көтөрүп жүргөндө мындай улуттук оюндар дайым колдошубуз керек. Баарыбызга ушундай тойлор болсун, рахмат силерге. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Тоюңуздар дагы бир жолу маарек болсун. Рахмат, ака. Алла ыраазы болсун. Жакшы болду тоюңуздар. Кудайым кабыл кылсын эхсаныңыздарды. Рахмат.